Чыныбай Турсунбеков, "Коогалануу ыры". Күн жана жер эгиздер, бири бирине байланган, киндиктери киндигине. Күн күн болуп, жер жер болуп жаралганы жок болуу коркунучун билди беле? Адамдардын жанына жанын кошуп, канына канын кошуп жүрдү неге? Бириси нурун берип, бириси өмүр берип, энедей эмчектерин ийген үчүн, мейирман ата энедей сүйгөн үчүн, жаша деп баарыбызга койнун ачып койгон үчүн. Же алар күнөөлүүбү? Не болот ядролук алааматтан кийинки адамзаттын түбөлүгү? О, анда эмне болот? Беш бөлүккө бөлүнүп, беш материк күн огунан чыгат да, жер жоголот. Жашоо деген жалган болот. Анда азыркы мен сүйүп, аралашып жашап жүргөн жакшы жаман адамдар ойрон болот. Даң сүйрөгөн кумурскалар болбойт анда, топ кууган тентек балдар ойнойт кайда? Миоологон мышыктар да, чыйпылдаган чычкандар да жок болушат. Балким, куштар таалыганча канаттары жер энени жоктоп учат. Адатындай акмактардын муруну көккө тийип, көппөй калат. Жаз келип, жер жарылып, жашыл чөптөр кылтыйып өспөй калат. Күн жана жер — эки улуу планета, эгиз жылдыз. Экөөңөрдүн тапканыңар, кам көрүп бакканыңар. Ошондуктан жер сени тарс атып талкалоо эмес, рогаткаң менен чымчыгыңды тырс атып өлтүрүү да жеткен кылмыш. Күн жана жер — эки улуу планета, эгиз жылдыз. Күн жана жер эч качан ажырабас, эки улуу планета, эгиз жылдыз.